Коомдук биринчи канал жана Ата кондитердик фабрикасы тартуулайт. Салам Кыргызстан түнкү шоу программасы. Биз менен болуңуздар, биз баштадык. Сиздер күткөн белгилүү инсандар менен кызыктуу маек. Бүтүн мес болчу да, сахначы? Полдор теш болчу да, анан бир жолу меники кирип кеткен такам. Биле отуп чыгара албай. 15 жашымда билеп баштадым, бирок 15 жашка чейин мен бийди жаман көрчүмүн. Анткен мен ойлочумун, бий деген кыздын неши депчи. Жылдыздар менен кызыктуу оюндар. Өзүңдү багылчу. Айбай окшоп. Чемпион. Стоп. Ата лизгинка билеп атканда студиянын иши бутунан шунча чаң болуп кетти туугандар. Салам Кыргызстан. Ар жуманын демалыш күндөрү. Коомдук биринчи каналда.